Достор, күн сууп калганына байланыштуу бизде курткаларга чоң акция болуп жатат. 4,5, 5000, 6000 рубльдук курткалар болгону 2500 рубльдан болуп жатат жана болгону ушундай курткалар 1990 рубльдан. Ошондой эле «Кадам Москва» дүкөнүндө 3500 рубль болгон 1490 рубль болуп жатат жана ошондой эле 5000дик 2490 рубльден болуп жатат. Ушул курткалар дагы 2500 рубльден алсаңыздар болот. Мекендештер, ушул видеого мыкты комментарий жазыңыздар. Ошол комментарий 24 саат бою лайк албаган болсо, ушул куртка белекке берилет. Учкунбек каналында биринчи жолу болуп жаткан болсоңуз, каналга катталып, лайк басып, ой пикир калтырууну унутпаңыз. Ассаламу алейкум, урматтуу Учкунбек каналынын катталуучулары! Биз метро Кузьминки, Волгоградский проспект 111 дарегине келип калдык. Кузьминкинин жетинчи выходу, бир жетинчи выходунан 200дөй метр келсеңиздер, «Кадам Москва» дүкөнүн баарыңыздар эле билесиздер. «Кадам Москва» дүкөнүнө таксист агаларыбыз, инилерибиз келсе, бул жерде парковкалар бекер, машинаңыздар коесуздар. Мына ориентир 1001 тур текстиль деп коет, ушунун подвалына түшөсүздөр, 10дон 10го чейин демалыссыз иштейт. Бул жерге өтө күзгү, кышкы курткалар акциялар жүрүп жатат. Бир эле Кузьминкиде эмес, метро Бауманскийде дагы ушулар акция жүрүп жатат. Мен эки магазиндеги адрестерин экранга коюп коем, эки жактан тең алсаңыздар болот. Толук маалыматты азыр мына карындашым экөөбүз беребиз. Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер! Бизде «Кадам Москвада» чоң акциялар болуп жатат. Ойлобоңуздар, бул азыркы сезондун курткалары, болгону күзгү, кышкы курткаларда акция болуп жатат. Болгону баасы 2500 рубльдан жана 1990 рубльдан болуп жатат. Булардын эски баалары, айта кетели, эски баалары Эски баалары 4400дөн болгон экен. 4400, 5500диктер бар, 6000дик курткалар бар, бирок ошолордун баары азыр скидка болгондуктан, бизде 2500 рубльдан болуп жатат. Булардын размерлери бар? Размерлери бар. Тапса болот? Ооба, арасынан тапса болот. Булар 3600дөн болгон экен, а? 3600дөн болгон, азыркы баасы 1990 рубльдан болот. Мындагы ар кандай мындай эмелер бар экен. Үч расцветкада бар булар, карасы дагы бар ушунун. Болгону 1990. Эми мына акцияларга жүрсөк, бул дагы 2500 рубльден экен, а? 2500 рубльдан. Бир эки көрсөтүп коелу алып. Мурунку баалары мунуку 4200, 3500ден болгон курткалар, булар азыр болгону баасы 2500 рубльдан болуп жатат. Булардын дагы размерлери бар, ооба. Түстөрү, размерлери азыркы, как раз азыркы сезонго. Мекендештер, мындай курткалар 2500дөн эч жерден таппайсыздар, чынын ачык айтайын. Башка магазиндерге барсаңыздар, мындай калың курткаларды, мындай сапаттагы кийимдерди 2500дөн таппайсыздар. Достор менен, мүмкүн болушунча тууган уруктар менен бөлүшүп, жетишип калыңыздар. Мына акцияларга эми токтолсок, булар дагы 4200. Булар дагы мурунку 5000, 4500 арасында. 6000 деген бар экен. 6000дик курткалар бар, булардын баасы болгону 2490 рубльдан болуп атат. Булардын да размерлери бар. Ушулар азыр мода болуп атат, мына курткалар. Узундары, кыскалары, калыңдары, жукалары дагы бар. Размерлери бар экен, булар остаток эмес. 2590дон куртка таппайсыздар азыр. Бул 1490 болгон, а? Бул 1490. Расцветкаларын көрсөтүп коелу бир экти. Булар жалаң кара түстө, бирок арасында ошо кожаный болгондор дагы бар да. Кожаныйлар, анан мындай жукалары дагы бар. Булардын дагы баасы убагында 4200дөн 5000ге чейин болгон. Азыр болгону 1490дон болот. Жукараак экен. Бул аз маз жукараак экен, бул калыңыраак экен. Айырмасы ошол экен, мекендештер. Мына худилер бар экен, да? Булар жаңы келген. Мындагы размерлери, түстөрү бар. Булардын, ооба, размер, түстөрү бар. Булар жаңы келген. Үч расцветкада. Шапкалар да келип калды, бирок азыр кулак ушуй турган болуп калды иште жүргөндөчү, саар кеч. 400дөн экен. Шапкалар 400дөн баштап 1900 рубльга чейин шапкалар бар. Момундай калың кепкалар да келген бизге. Как раз азыркы сезонго. Булар дагы азыр эмне акция болуп атат, 1490дон. Булар да акция болуп атат, ооба. Ооба, мыналар дагы жакшы экен. Мына модельдер дагы 1490 экен. Ичине рубашка же футболка кийип алсаңыздар болот. Жакшы цветтер бар экен, а? Мындай цветтери. Мындай этно чапандар дагы. Булар да 1490дон. Ооба, 1490дон этно чапандар дагы бар бул жерде. Биз рукавкалар дагы. Мына курткалар дагы жаңы келди, э? Бул курткалар жаңы келген, ооба. Булардын баасы 3200дөн баштап 5400гө чейин бар. Булардын бүт размерлери, расцветкалары азыркы сезондуку да булар. Мына жилеттер дагы бар экен. И бул безрукавкалар тоже 1900дөн 3200гө чейин бар. Мына куртканын түрлөрү, түстөрү, сапаттары. Булар канча миңден башталат? Булар, ошо курткалар, 3200дөн 5400гө чейин. Чейин экен, ар кыл экен ар ким. Мындай 4500гө чейин. Узун куртка кием дегендер дагы жакшы экен. Мына карасы, анан мындай сарысы бар экен. Булар калыңдары, ушулардын эле жукалары дагы бар, плащтар болуп келгендер. Көрдүм, азыр көрсөтөбүз анда. Мына курткалар экен, сапаты да сонун экен. Мунун баалары 5200дөн экен, а? Мына жемпирлер бар экен, ушул жемпирлер. Мына айтып аткан азыр плащ ушул экен да, азыркы плащ. Азыркы ошо бул жукараак плащы, бул ушул эле расцветкасы бар, карасы. Бүт размерлери менен бар бул жерде. Бизге еще ушундай кардигандар келген, ооба, ушундай кардигандар келген. Булардын да размерлери бар, булар жылуу, 3200дөн булар. Жана ушундай этно рубашкалар. Калың экен. Ооба, жок, булар аябай калың эмес, жукарактары булар. Бирок акция болуп жатат буларга да. Убагында булар 2500дөн сатылган, 1490дон болуп атат. Мына 1500, 1400дөн сатылгандар 990 рубльден болот туурабы? Жемпирлер жакасы эмеси менен экен, а? Булар, ооба, кышкы, как раз ушулар менен сүрөткө түшсө дагы болот го сонун. Ооба, мына жаңы жылга. Ооба, жаңы жылга карата үч расцветкасы менен бар: көгү, кызылы, бордовыйы бар. Ошо анан рубашкалар. Рубашкалар дагы 990 ушулар, э? 990 рубль. Ушулар 990 экен. Булар убагында 2700 рубльдан сатылган. Ооба, мына тойго кийип барам. Бүт размерлери бар, расцветкалары менен бүт размерлеринин баары бар. Мына жемпирлер да жаңы келдиби ошондо, э? Ооба, булар как раз жаңы келгендер. Ушулар калыңырактары, жука десеңиз, биякта жукарактары дагы бар да. Бүт расцветка, размерлери менен баары бар. Баардын баасы 2700, 2900. Акчасы да жараша экен, мекендештер. Кээ бирлер кымбат, кымбат дейт. Баягы смешныйдин эмесине салыштырбагыла. Ал жактагылар чын, аларды кармап көргүлө, анан жерге келип кармап көргүлө. Кармап көрүп, кийип көрүп билгиле, баягы видеодон көрүп алып эле кымбат деп эме кыла бербестенчи. А бут кийимдер бар экен, э, күзгү мына. Ай, бут кийимдер, күзгү термалар келген болчу. Мындай термалар тоже эки расцветкада, булар 4500дөн. Адидастын жана ошондой эле ошо термалары, булардан суу кирбейт, ичи калың, утепленныйлар да булар. Жана ушундай кеталар бар, булардын размерлери менен бар. Ушул жакта летний кроссовкилерге акция жүрүп атат. Лининг Анта эркелерге 30% арзандатуусу менен жана могу үч катарга 50%, ооба. Булардын дагы бир размерлери бар да? Булардын да размерлери бар, ооба. Размерлери бар. Бул тургандарчы? Биякта тургандар 44, 45-размерлер тоже. Булардыкы 30% арзандатуусу менен сатылып атат. Жаңы барсеткалар бар экен, а? Ооба, бизде барсеткалар бар. 900 рубльдан 7500ге чейин оригинал барсеткалар бар бизде. Ушундай образда кылып койсуңар. Ооба, бул атайын ошо кээ бирөө келип, ушундай образ менен тандап кийим алып кетишет да. Бул жерде сааттар, духилер, бул жакта да немелер бар экен, а? Бритвалар бар, клатчтар бар бизде, кошелектор бар моундай болгон. Духилердин түрлөрү бар, 1200дөн 3900гө чейин. Ремендер бар экен. Ооба, ремендер бар, 900дөн 1400гө чейин болгон. Ооба, мындай курткаларга жетишип калыңыздар. Болгону 1990 рубль ушундай курткалар, мына көрүп атасыздар. Жана 2500 рубль болгон курткалар бар, ушуларга жетишип калыңыздар. Группа контакттар менен максималдуу түрдө бөлүшүңүздөр. Мындай куртка эч жерде таппайсыздар. Калың десең калыңы бар, жука десеңиз жукаңыздар бар. Баары ошол арзан, 1990дон жана 2500 рубль болгону. Ушул эле акциялар метро Бауманский, Спартакский 19, строение 3 дарегинде дагы ушул акциялар жүрүп жатат. Мен эки магазиндеги адрестерин экранга коюп койдум. Сиздерге кайсыл жагы жакын болсо, ошол жактан алсаңыздар болот. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, эгерде сиз жакын арада Казакстанга кирип чыгууну ниет кылып жатсаңыз, сизге тажрыйбалуу дасыккан айдоочу Бакыт мырзаны сунуштайбыз. Биздин Альфард заманбап унааларыбыз сиздердин кызматыңыздарда. Узак жолдо сиздер үчүн ыңгайлуу жана кенен. Алдын ала документти кара тизмеден текшеребиз, мөөнөтү өтүп кеткен документтерге жардам беребиз. Без пересадкасыз өзүбүз түз алып кирип чыгабыз. Биздин дарек: метро Проспект Мира, 39А. Толук маалыматты бул номерден алыңыздар: +7 977 852 00 81.